2023 жылдын 1 февралынан тартып патенттин негизинде жүргүзүлгөн иштин 19 түрү кыскартылып, 86 түрүнөн турган тизме 37'ге чейин түштү. Анын ичинде жеке ишкерликтин 56 түрү 34'кө чейин кыскарууда. Ал эми жеке эмгек ишмердиги. Тескерисинче иштин 3 түрү менен толукталып, 30'дан 33'кө чейин көбөйдү. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда 607118 салык төлөөчү салык точка кейжи сайт аркылуу онлайн отчет берип турат. Мамлекеттик салык кызматы электрондук эсеп фактура жеке ишкерлерге жүргүзүп жаткан иш аракеттерин автоматизация кылууга жакшы көмөк берип жаткандыгын билдирет. Бизге жакшы бир жери бул өзүнүн жүргүзүп жаткан бизнесин автоматизация кылуу. Айына канча товар алып же канча товар сатылганын карап турса болот. Бул кичинекей бизнеске жакшы жери өзүнчө учеттук бухгалтерлик система сатып албай, биздин системанын аналитикасы менен жакынкы арада колдоно башласа болот. Ошондой аналитика системасын азыр киргизип беребиз электрондук коштомо ага системасына. Андан тышкары алып аткан товары бул мыйзам түрүндө өндүрүлгөн же мыйзам түрүндө биздин Кыргызстанга алып келгенин билсе болот. Бизнести көмүскөдөн чыгаруу максатында иштеп жаткан кассалык машиналарды колдонгон ишкерлердин саны өткөн жылы дээрлик 3 эсеге өскөн. Бүгүнкү күндө мындай аппараттарды 65422 чарба жүргүзүүчү субъект колдонот. Ошону менен бирге контролдук кассалык машиналардын көбөйүшүнө чек талап кылып байге утуп ал кызыктыруучу лотереясы таасир эткен. Анын жүрүшүндө жарандар товарларды сатып алууда кассалык чектерди активдүү талап кыла баштаган. Ишкерлерге жеңилдик ошо жанагы каралган мисалы айтып кеткен жана айтып кеткен эле бирликтүү салыкты алсак, азыркы учурда мисалы жана товар жүгүртүүсү 30 миллионго чейин болуп атпайбы? Ошол порог алынып салынып атат да. Ушу учурдан баштап ушу жаңы долбоор өтүп кетсе мисалы деген жанагы орто бизнес болобу же чакан бизнес болобу алар деген ошо порогду карабай иштей берсе болот да, коркпой элечи, качан өтүп кетем депчи. Ошого мындай ыңгайлуу шарттар түзүлүп атат да. Быйылкы жылы салык кызматы 248 миллиард сом салык чогултууну пландоодо. Ошол эле учурда салыктан 196 миллиард сом, камсыздандыруу төгүмдөрүнөн 51 миллиард сом чогултуу пландалууда. Мамлекеттик салык кызматынын башчысы Алтынбек Абдуапов билдиргендей, негизги басым бизнести көмүскөдөн чыгарууга бурулат. Мамлекеттик кызматтын алдында коюлган пландар боюнча айта кетсек, бул 248 миллиард 2023 жылга коюлду. Бунун салык боюнча 196 миллиард, 51 миллиард сусун боюнча. Ошондой эле бунун баардыгын биз фискалдаштыруу жана көмүскөдөн чыгаруу максатында ошонун жыйынтыгында чыгарабыз деп ойлоп атабыз. Маалым болгондой, бүгүнкү күндө ар кандай уюмдардын салык жана камсыздандыруу боюнча мамлекетке карызы 39,9 миллиард сомду түзөт. Анын ичинен 2,2 миллиард сому өнбөй турган карыз болуп саналат. Бул эскирүү мөөнөтүнүн бүтүшү, сот тарабынан карызкордун кудуретсиздигин таануу жана башка себептерден улам карызды өндүрүү мүмкүн болбой турганын билдирет. Таза Гүлем Илбекова, Тынчтык Гүлбаев, New TV.